Этно номинациясынын биринчи коллекциясы «День и ночь», автору Мамаджанова Хилола, аппликация техникасын колдонуп, Африка мотивдерин стилдештирген. «Курак» коллекциясы менен Гүлмурат кызы Адина курак техникасын колдонуп, оронгон кыргыз кыздарынын жаңы образын сунуштаган. «Кыз Жибек» коллекциясы менен Осмонова Ырызбүбү кыргыз улуттук кийимин стилдештирип, сандыктагы сарпаялардан коллекцияга жан берген. «Современный восток» коллекциясы менен чебер кызыбыз Исмаилова Зиода адрас кездемесин колдонуп, өзбек костюмун стилдештирген. «Өрүм» коллекциясы менен Жеңишбек кызы Уулкыз мыкты өрмөчүлүк өнөрүн колдонуп, коллекцияны макет түрүндө даярдаган. «Этно лук» коллекциясы менен Умарова Элгиза улуттук кийимди заманбап стилде мыкты чеберчилик менен даярдаган. «Кырлуу кырка» коллекциясы менен Адылбек кызы Раджап курак техникасын колдонуп, заманбап лукту сунуштаган. «Сагдияна» коллекциясы менен Саидова Муниса кол сайма, адрас кездемелерин колдонуп, коллекция жараткан. «Гүлжайна» коллекциясы менен Мунузбек кызы Саадат унутулуп калган кыргыз кол саймасына жан киргизип, этно стилде белдемчи кемзел кийимдерин мыкты чеберчилик менен идеясын ишке ашырган. «Жаңы муун» коллекциясы менен Мырзаева Майрам кыргыз кийимдеринин формасын стилдештирген.